Чыныбай Турсунбеков, 5 сом. Ошол күнү үйдө шекер калбаптыр, апам дагы акчасы жоголбаптыр. А мен болсо шекерсиз чай ичпеймин, чай куюлган көк чынымды тиктеймин. Сүттөйүнбү, эч болбосо нан жегин. Апам минтип тилдерин мен билгенмин. Жөлөк пулга дагы бир топ убак бар, көнсөң болот сен ар кимден суратпай. Жеген болом, четин нандын тиштеймин, ал чайымды такыр ичип бүтпөймүн. Мен чайыма шекерди көп салчумун, нанды суулап, аны дагы малчумун. Бурдап бурдап ошол нанды сугунуп, ал артынан уудай таттуу чай уруп, ох деп, анан сылагылап курсакты, сыртка чыгып бир аз жумуш кылсакпы, чөп чапсамбы, көң жыйсамбы, эмнени, таттуу чайдан ойгонот күч мендеги. Мен ошол күнү чечтим балык кармайм деп, курсагымды кечке эптеп алдайм деп. Күрөк кармап өттүм жолдон өйүзгө, балык үчүн сөөлжан казып келишке. Сөөлжандар да жарачудай ишиме, чогулттум мен калай банке ичине. Кайра жолдон өтүп келе жатканда аз аз калдым мен аны басып калышка. 5 сом жатат таштай жылбай көгөрүп, ала кет деп өзүң менен өңөрүп. Шарт эңкейип алдым аны колума, шекер деген бир сөз келди оюма. Унуттум мен балык баштап баарын тең, азыр тое шекери бар чай ичсем.